بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس العشرون. 20-сабак. عرق тамыр, غصن бутак, قشر кабык, حب урук, ورق жалбырак, زهر гүл, ثمر мөмө, غير башка, أبيض ак, أسود кара, أحمر кызыл, أصفر сары, أخضر жашыл, أزرق көк, أرقط ала була, أجوف бош, пөк деген. Бул жерде женский род дейт, муаннас арабчасы. بيضاء, سوداء, حمراء, صفراء деп ошо түстөрдүн женский роддору келиптир. Анан мына көптүк түрлөрү: بيض, سود, حمر, صفر сары, خضر жашыл, زرق көк деп көптүктөр келген. Бул жерде дагы ошол сөздөр. غير بكر Бакырдан башка, غيره андан башка, غيرك сенден башка, غير كبير чоңдон, чоң эмес болот экен да. الشيء غير كبير нерсе чоң эмес болот. الأوراق الأخضر жашыл барак же жашыл жалбырак. الثمر الأحمر кызыл мөмө. الجمل العربية. عرق هذه الشجرة طويل. Бул дарактын тамыры узун. عروق الأشجار كثيرة. Дарактардын тамырлары көп. غصون تلك الشجرة معوجة. Тиги дарактын бутактары кыйшык. الغصون المستقيمة قليلة. Түз бутактар аз. أوراق أكثر الأشجار خضر. Дарактардын көпчүлүгүнүн жалбырактары жашыл. هذه الورقة خضراء وتلك الورقة حمراء. Бул жалбырак жашыл жана тиги жалбырак кызыл. أوراق بعض الأشجار زرق. Кээ бир дарактардын жалбырактары زرق көк. هذه الزهرة حمراء وتلك الزهرة بيضاء. Бул гүл кызыл жана тиги гүл ак. أزهار بعض الأشجار بيض. Дарактардын кээ бирлеринин гүлдөрү ак. أزهار هذه الشجرة صفر. Бул дарактын гүлдөрү сары. هذه الزهرة زرقاء صغيرة وتلك الزهرة رقطاء كبيرة. Бул көк гүл кичине жана тиги ала була гүл чоң. أثمار الأشجار قليلة. Дарактардын мөмөлөрү аз. هذه الأثمار سود وتلك الأثمار حمر. Бул мөмөлөр кара жана тиги мөмөлөр кызыл. أثمار بعض الأشجار صفر وأثمار بعضها زرق. Дарактардын кээ бирлеринин мөмөлөрү сары жана алардын кээ бирлеринин мөмөлөрү زرق көк. هذه الثمرة الحمراء مستطيلة. Бул кызыл мөмө түз. تلك الثمرة الزرقاء قصيرة. Тиги көк мөмө кыска. Кишру хазихи самрати сулбун. Бул мөмөнүн кабыгы катуу. Кушурул ашжари лаййинатун. Дарактардын кабыгы лаййинатун, жумшак. Кушуру ба'зил асмари руктун. Кээ бир мөмөлөрдүн кабыктары ала була. Хубубу хазихил асмари касиратун. Бул мөмөнүн уруктары көп. Хазихил хаббату саудау сагиратун. Бул кара урук кичине. Аксарул хубуби сулбатун. Уруктардын көпчүлүгү катуу. Ба'зул хубуби лаййинатун. Кээ бир уруктардын кээ бири жумшак. Ба'зул асмари жуфун. Мөмөлөрдүн кээ бирлери бош болот, мындай пөк болот. Аксарул асмари лайсат би жуфин. Мөмөлөрдүн көпчүлүгү бош эмес. Хазихи шажарату жауфау. Бул дарак бошоң. Калами ажвафу. Калемим бошоң. Уруки хазихи шажарати лайсат бисулбатин. Бул дарактын тамырлары катуу эмес. Гусуна тилкал ашжари лайсат бимустакиматин. Тиги дарактардын бутактары түз эмес. Авракул аксарил ашжари лайсат бизуркин. Дарактардын көпчүлүгүнүн жалбырактары көк эмес. Азхарул ба'зил ашжари лайсат бибитин. Дарактардын кээ бирлеринин гүлдөрү ак эмес. Асмарул ашжари лайсат бикасиратин. Дарактын мөмөлөрү көп эмес. Кушуру хазихил ашжари гайру сулбатин. Бул дарактардын кабыктары катуу эмес. Хубубу хазихил асмари гайру судин. Хазихил варакату лайсат би байдаа. Бул мөмөлөрдүн уруктары кара эмес. Бул жалбырактар ак эмес. Тилка захрату лайсат би саудаа. Тиги гүл кара эмес. Хазихи самарату лайсат би рактаа. Бул мөмө ала була эмес. Тилкал хаббату лайсат би жауфаа. Тиги урук бошоң эмес. Хазихи сахифату байдау ва тилка сахифату сафрау. Бул бет ак жана тиги бет сары. Калами ахмару ва каламука ахдару. Калемим кызыл жана сенин калемиң жашыл. Хибру хазихил михбарати асваду ва хибру тилкал михбарати ахмару. Бул сыячелектин сыясы кара жана тиги сыячелектин сыясы кызыл. Ал хибрул асваду касирун вал хибру ахдару калилун. Кара сыя көп жана жашыл сыя аз. Хибру михбаротин алийин ахдару. Алинин сыячелегинин сыясы жашыл. Хаза шайу хажарун абьязу. Бул нерсе ак таш. Зака шайу тинун асваду. Тиги нерсе кара топурак. Аксарул ахжари бийдун. Таштардын көбү ак. Аксарул атияни судун. Топурактардын көбү кара. Хазал хажару имма абьязу ау асваду. Бул таш же ак, же кара. Хазал хажару лайса би асвада, бал хуа ахдару. Бул таш кара эмес, балким ал жашыл. الأحجار الزرق غير كثير، لعلي صحيفة بيضاء وغلاف أحمر. Көк таштар көп эмес. Алинин бети, китебинин бети же Алинин кагазы, байдау ак жана анын тышы, ахмару кызыл. ليس لولي دفتر أبيض ولا غلاف أسود. Валиде ак дептери жана кара тышы жок. Лаху хибрун асваду ва хибрун ахмару. Анда кара сиясы жана кызыл сиясы бар. Лака каламун асваду ва михбаратун сафрау. Сенин калемиң, сага кара калем же сенде кара калем жана сары сыячелек бар. لهذه الشجرة أغصان معجة وليس لها أغصان مستقيمة أصلا. Бул даракта кыйш бутактары, бул дарактын бутактары кыйшык жана анда таптакыр түз бутактары жок. لتلك الشجرة عروق غليظة وأغصان طويلة. Тиги дарактын тамырлары غليظة оор жана бутактары узун. Тамырлары оор, бутактары узун. ليس لهذه الشجرة أوراق خضر ولا أزهار حمر. Бул даракта жашыл жалбырактары жана кызыл гүлдөрү жок. الإنسان الغير الغني فقير. Инсан бай эмес, кедей. الإنسان الغير صحيح مريض. Инсан здоровый эмес, оорулуу. الإنسان الفقير غير غني. Инсан кедей, бай эмес. الإنسان المريض غير صحيح. Инсан оорулуу, инсан здоровый эмес. هل لك حبر أحمر؟ Сенде кызыл сияң барбы? لا، ليس لي حبر أحمر أصلا، بل لي حبر أسود فقط. Жок, менде кызыл сиям таптакыр жок, балким менде кара сиям гана бар.